Ассаламу алейкум, достор! Мен почта ачып иштеп, азыр акча чыгардым эле, мага келип түштү. Ар бир ачылган почтага 5 сомдон төлөйт. Мынакей, келип түштү. Ал ботту немеге, видеого тартып киргизгенге болбойт экен, ошондуктан мен скриншот кылып алдым. Мынакей, скриншот кылдым. Мен 1,3 доллар чыгарганмын, мынакей. Андан кийин мына жерде уже менин 1,3 долларым активно кеткени боюнча түштү деген белги келди. Киви кошелекке кирсем, мага 80 рубль болуп түштү. Бул жерде менин Инстаграм аккаунтум. Ушул жерде кандай иштеш керек экенин мындай видео кылып көрсөтүп койгонмун, себеби Ютубта бул видеолорду чыгарганга запрещать этилет экен. Кандай иштеш керек, ушул видеодо бар. Инстаграмда описанияга Инстаграм жазып коем, ушул видеого кирип неме кылсаңыздар болот, жазсаңыздар болот. Ал эми ссылкасын болсо, ссылкасын дагы описанияга коюп коемун. Ссылкасы бул Телеграм каналда, достор. Мынакей, ушул Телеграм каналдан ушу ссылка аркылуу кирип иштесеңиздер болот. Телеграм каналды дагы мен описанияга киргизип коем, бекер эле кирсеңиздер болот. Бул Телеграм каналга кошумча дагы бонус катары мындай без вложения жумуштар дагы кирип турат. Ал жактан дагы кошумча иштегенге сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Бул Бондекске сөзсүз түрдө кирип коюңуздар, жакында листинг болот деп атат. Эгер кимде ким кире элек болсо, Бондекс монетасын чогултуңуздар. 24 саатта бир эле жолу стартты басып коесуздар, эч кандай убакыт кетпейт. Мына, старт дегенди басып коебуз, болду, бүттү. Андан сырткары эртең уже листинг болуп атат. Мына сайт боюнча дагы майнинг дегенге кирип туруп, мына тапты бир жолу басып коесуздар. Азыр менде уже боло элек экен.